Мына балам төшөгүнөн турду бат, моюнумдан кучактады булжурап. Алаканын өптүм дагы баламдын, тез угушту, эстеп калдым. Самак эле менин досум сырдашкан, укмуш болчу күлкү менен ыр жактан ызылдаган октордун акалганда, ыр күлкүгө бизди бөлөп чыркаткан. Самак айтты: «Кайда жүрдүң, жаратан?» Мына балам, сен баламды карасаң, ал бала эмес, турду кагаз бетинде беш манжалуу кичинекей алакан. Самак өөп, кагаз бетин жапты да: «Улутуңду, бала, кандай жакшына!» Ошол түнү алакандуу кагазды коюп жатты жаагынын астына. Далай өөп, Самак ошол сүрөттү, далай жолу алмаштырдык түнөктү. Бир кыштакка кирип бардык жоо жүрүп, дүкүлдөтүп үмүтү жок жүрөктү. Бир короодо бала турат байланып, бул эмне шумдук, таппай калдык айланы. Жардам сурап бала колу эрбеңдеп, бала көзү бизден өтүп жайнады. Ал балага аң таң калып карасак, баарыбыздан Самак тура баласак. Наристени бошотууга байлоодон аттап буттап чуркап кетип баратат. Ыйлап турган ал балага төңүлүп жеткен кезде, атасындай сагынып, кара түтүн, боз топурак борк этти. Коюп койгон жоо минасы жарылып. Андан ары мен айта албай баратам, айткан сайын жүрөгүмдү канатам. Экөө тең жок жерде жатты бир гана купкуу болгон кичинекей алакан. Кээде түшүп мен торго санаанын, көргөнүмдүн көбүн эске саламын. Согуш десе, көз алдыма тартылат ошондогу алаканы баланын.